саламатсыңарбы сүйүктүү окуучулар кутман күн маанайыңар кандай силерге жагымдуу маанай каалап жылмаюу тартуулап сабакты логикалык суроолор менен баштаймын билесиңерби балдар мен силерди келечекке ишеничтүү кадам таштаган өнөр билим алууга умтулган ар дайым аракетчил бийик максаттуу акылдуу окуучулар деп билем бул суроолорго жооп берүү менен силер дагы да акылдуу тапкыч шамдыгайлыгыңарды көрсөтөсүңөр деп ишенем кана анда эмесе балдар биринчи суроо унаа жолундагы адамдар өтүүчү жери кайсы жаныбардын аты менен аталат туура зебра кийинки суроо адам анын иштегенин каалайт бирок иштеген кезде ачууланып өчүрүүгө шашылат саат кайсы сөз балдар ар дайым туура эмес жазылат туура эмес сөзү силер тапкан жоопторго токтололучу балдар биздин тилибиз тыбыштык тил болуп саналарын билесиңер демек тилибиздеги сөздөр тыбыштардан жасалат бирок тыбыштардын туш келди эле жыйындысы сөз боло бербейт мисалы карасаңар балдар эбра десек эч нерсе түшүнүк жок туура эмес зебра десек түшүнүктүү берип жатат саат десек өз алдынча сөз анткени мааниси бар аат десек эч кандай маани бербейт демек тыбыштардын ар кандай эле топтому сөз боло бербейт тыбыштар белгилүү тартипте жайгашуу менен бир маанини билдириши керек демек сөздөр кандай маанилерди билдирет дал ушул сөздөр тууралуу бүгүнкү сабакта кеп кылмакчыбыз калемсап дептерлериңерди алып биз бүгүн өтө турчу сабактын темасын жазгыла бир маанилүү жана көп маанилүү сөздөр бүгүнкү сабакта бир маанилүү көп маанилүү сөздөр боюнча түшүнүк аласыңар оозеки жана жазуу кебинде сөздөрдүн маанисин талдай аласыңар туура сүйлөө жазуу сабаттуулугуна ээ болуу менен кеп байлыгыбызды өстүрөсүңөр балдар биз сөз жөнүндө эмнелерди билгенбиз сөз деген эмне кана ким айтат берилген аныктамага көңүл бургула сөз тилдин негизги элементи мааниге ээ тыбыштардын тизмеги тилдеги бардык сөздөрдүн жыйындысы лексика деп аталат бул сөз грек тилинен алынган бизче которгондо сөз дегенди билдирет сөз жөнүндөгү окуу лексикология деп аталат демек лексикологиянын объектиси сөз сөздүн маанилери сөздүн лексикалык мааниси грамматикалык мааниси тике мааниси өтмө мааниси бир маанилүү көп маанилүү сөздөр болуп бөлүнөт бир маанилүү жана көп маанилүү сөздөр тил илиминин лексикология бөлүмүндө окутулат балдар келгиле биз силер менен сөздүн лексикалык жана грамматикалык маанилерин карап көрөлү мисалы мугалим деген сөздүн лексикалык мааниси балдарды окутуп тарбиялоону кесип кылган адам ал эми мугалим деген сөздүн грамматикалык мааниси зат атооч жекелик сан конкреттүү зат атооч жөндөмөдө ким деген суроого жооп берет жалпы ат балдар биз силер менен бир нече сүрөттөрдү карап көрөлү мисалы балык куш ат келгиле сүрөттөрдү карап мисал келтиребиз балыкта тил жок кушта сүт жок жылкыда өт жок эми ушул силер көрүп турган сүрөттөр кандай маанилерди берет деп ойлойсуңар мисалы үчүн балдар балык бир мааниде гана колдонулат ал эми куш ат деген сөздөр дагы кандай маанилерди бериши мүмкүн демек тилибиздеги сөздөрдүн бардыгы эле маани берүү жагынан бирдей эмес алардын кээ бири бир гана мааниде колдонулат ал эми айрым сөздөр көп маанини билгизет демек сөздөрдүн бир маанилүүлүгү көп маанилүүлүгү деп эмнени айтабыз ойлонгулачы балдар аныктамага көңүл бурабыз эгерде сөздөр белгилүү бир нерсенин түшүнүктүн атын билдирип бир мааниде гана колдонулса бир маанилүү сөздөр деп аталат түгөнгүс акыл мүрөгү илимдин ушул жүрөгү жан досубуз китепти ардактайлы сүйөлү бул келтирилген мисалдагы китеп деген сөз жалпыга маалым бир мааниге ээ атайын басылып чыккан басылма ошондой эле балдар силер менен дагы бир нече мисалдарды карап көрөлү силер көрүп турган ара жыгачты металлды кесүү үчүн колдонулуучу курч темирден жасалган аспап аары гүлдүн ширесин чогултуп аны балга айландыруучу чымын чиркейдин бир түрү кана эми ушул аары деген сөзгө сүйлөм түзөлүчү алма өрүк гүлдөгөнү аарылардын тынымы жок бул мисалдагы аары деген сөз ошондой эле ара деген сөз дайыма бир мааниде колдонулат көп маанилүү сөз дегенди кандай түшүнөсүңөр бир эле сөздүн бир нече маанилерди билдириши сөздөрдүн көп маанилүүлүгү деп аталат мисалы класс деген сөздү алсак балдар класс деген сөздүн көп маанилүү экендигин далилдейличи класс деген сөздүн биринчи мааниси мектеп окуучуларынын жаш өзгөчөлүктөрүнө карата топко бөлүнүшү мисалы үчүн менин досум параллель класста окуйт экинчи мааниси ошол топтогу окуучулар үчүн арналып бөлүнгөн мектеп бөлмөсү айтылып өткөн эрежелерге таянып мисал келтиреличи балдар кана ташта эмне жок балдар кандай ойлойсуңар ташта эмне жок албетте ташта тамыр жок демек мына ушул тамыр деген сөздүн маанилерин байкап көрөлү биринчи мааниси Өсімдіктің тамыры мисалы балдар Өсімдік тамыры менен гана жашай алады. тамыр деген сөздің екінші мааниси адамдың қан тамыры Үшінші мааниси математикалық термин Біз тоқтолған бір маанилүү сөздөр дайыма тіке мааниде ал көк көп маанилүү сөздөр өтмө мааниде колдонулат балдар мына ушул сөздүн тике жана өтмө маанилерине токтололучу нерселерге кыймыл аракетке тике багытталган жана аларды билдире турган сөздүн лексикалык мааниси тике маани деп аталат мисалы алтын деген сөздүн түс мааниси кымбат баалуу сары түстүү жалтырак металл химиялык элемент мисалы балдар алтын бар жерди жылан уялайт сөздүн түз маанисинен башка дагы нерсени кубулушту сапатты образдуу эмоциялуу жана көркөм туюнтуу үчүн колдонулган маанилери өтмө маани деп аталат мисалы ушул эле алтын деген сөз кымбат баалуу сонун жакшы жакшынакай деген өтмө мааниде колдонулат мисалы алтын билим өнөрдүн сүтүн берген мугалим ошондой эле сары түстүү деген маанини да билдирет мисалы жапырылган түрдүү чөп алтын сындуу көрүнөт балдар келгиле азыр биз айрым мисалдарга токтололу көз деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүңөр балдар көз ийненин көзү иштин көзү булактын көзү шакектин көзү жаранын көзү терезенин көзү деген түшүнүктөрдү берет көз деген сөздүн чындыкка дал келген эң алгачкы тике мааниси балдар адамдын көрүү органы мисалы социалдык тармакты көп колдонуу менен кечке чейин көзү ооруп жүрдү деген сүйлөмдө көз деген сөз тике мааниде колдонулду ушул эле көз деген сөздүн тике маанисине салыштырмалуу образдуу өтмө маанисин карап көрөлүчү балдар адамды көзү барда сыйлай бил деген мисалда адамдын тирүүлүгүнө карата айтылганын билсек болот балдар ошондой эле балдар күтүү деген сөздү тике жана өтмө мааниде кандай түшүнсөк болот күтүү сүрөттө көрүп тургандай бала бирөөнү күтүп жатат бирөөнү күтүү сабакка чогуу баралы деп досуң күттү ал эми өтмө мааниде конокту сыйлоо апам конок күткөндү жакшы көрөт агуу деген сөздү кандай түшүнөсүңөр балдар агуу тике мааниде суунун агышы мисал үчүн түтүктөн суу агып калыптыр ал эми ушул эле сөз өтмө мааниде убакыттын өтүшү мисал үчүн балдар андан бери канча жылдар акты десек бул жерде өтмө мааниде колдонулду ошондой эле балдар өрт деген сөздү карап көрөлүчү өрт тике мааниде көп кабаттуу үйдөн өрт чыкты десек бул жерде тике мааниде колдонулду өтмө мааниде өткүр деген түшүнүктү берет мисалы үчүн сен өрт жигит экенсиң көп маанилүү сөздөр бир мааниден тарайт балдар башкача айтканда ар башка маанини билдирсе да түпкү негизги мааниси 1. мисалы саат убакыт ченеми мисал келтиреличи балдар 8 жарымдан онго чейин кыргыз тили сабағы болот Ушулі, саат деген сөз убакытты көрсеткен буюм мисалы дубалдагы сааттын батареясы бүтіп қалыптыр. алмаштырып қой. баш деген сөздү кандай мааниде түшүнөсүңөр балдар кандай маанилерди бериши мүмкүн баш деген сөз баш негизги мааниси адамдын эң негизги органы болуп саналат ошондон улам башчы маанисинде колдонулат мисалы үчүн балдар кечээ айыл башы чогулуш өткөрдү Дағы бір мисал балдар бұл сүйлөм сілерге тааныш Ойындардың башчысы құмар еле. башка балдардың баары анын орында орундатуучулары ғана. ошондой эле балдар баш деген сөзді талыш маңысынде да соқ болот екен. Месал үшін, биздин үй көчөнүн башында мал тоонун башында жүрет. Ештен башы бейраз қиын болды. балдар баш деген сөздің дағы қандай қандай мааниси мүмкін. мүмкін. төмөнкү схеманы ғарайыз балдар баш Адамдың башы тоонун башы жолдың башы айыл башы су башы деген түшініктір менің бирге алып қарасақ болот сүрөттүү иштер менен сабагыбызды улантабыз силердин эске тутууңар канчалык мыкты экендигин билүү максатында мен силерге бир канча сүрөттөрдү көрсөтөмүн ал сүрөттөрдү балдар көзүңөр менен тартып калып дептериңерге эстеп калган сөздөрдү жазгыла кана балдар кандай сөздөрдү жаздыңар Сілерді менен салыштырабыз телефон нан жылдыз желек естелек, музей туя, қол, қалем сап, қыз, балаты шам Емі, экранда көрініп тұрған төмөнкү сөздерді көп жаны бир маанисин тап, жазгыла балдар кайсы сөздөр бир маанилүү сөздөр кайсы сөздөр көп маанилүү сөздөр болду балдар кана карайлычы нан желек музей балаты деген сөздөр бир маанилүү сөздөргө кирет ал эми көп маанилүү сөздөргө жылдыз туяк шам кол деген сөздөр кирет билимибизди бекемдөө максатында силер жазган көп маанилүү сөздөр дагы кандай мааниде колдонулат балдар силер көрүп турган сөздөрдү берген маанилерин жазгыла демек балдар жылдыз деген көп маанилүү сөз кандай мааниде колдонулат кандай мааниде түшүнсөк болот жылдыз деген сөздү биринчи мааниси асман телосу мисалы балдар адамдар байыркы убактан эле жылдызга изилдөө жүргүзүп келишкен ошондой эле жылдыз деген сөздү таланттуу адам қатар алсақ болот екен таланттуу инсандарға қарата айтылат екен андан кейінгі ке балдар тұяқ деген сөз Тұяқ бұл малдың тұяғы. Екінші мааниси атадан қалған тұяқ деп түшінсек болот екен мисалы тұяқ тұлпарды сақтайды. Тұлпар ерді сақтайды. кийинки кол деген сөз кол деген сөздүн биринчи мааниси кол коюу ал эми экинчи мааниси кол топтоо шам деген сөздү карап көрөлүчү балдар шам деген сөздүн биринчи мааниси чырак экинчи мааниси күүгүм кеч кирген убак деп түшүнсөк болот экен ал эми үчүнчү мааниси күүгүмдө окулуучу намаз шам намазы Сабақтың кийинки бөлүгүн атқарып көрөлүчү балдар ар түрдүү ыкмаларды формаларды колдонгула өзүңөр жакшы түшүнгөн түйүндүү сөз жазабыз ал жазган сөзүңөр боюнча сүрөт тартасыңар ошол эле сөзгө сүйлөм түзөсүңөр жана ал сөз кандай мааниде колдонулгандыгын билебиз кана балдар силердин ишиңерди карап көрөлү түлкү түз мааниде иттер тукумуна кирүүчү сүт эмүүчү жырткыч айбан сүрөттө көрүп турасыңар э кана эми ушул сүрөт боюнча сүйлөм түзөлүчү көңүлү куунак түлкү күндүн ысыгына чыдабай көлөкө издеп шашып келе жатып бактагы карганы көрдү ушул эле сөз балдар өтмө мааниде адамдар арасында амал амалкөй кишилер көп кездешет деген мааниде колдонсок болот алган билимдерди бышыктоо максатында тест менен иштейли силер көріп тұрған балдар туяк аш кыял ай деген сөздөрдүн маанисин белгилегиле бул тесттин туура жообун силер көрүп турасыңар демек туяк аш кыял ай деген сөздөр көп маанилүү сөздөр кийинки тест балдар бир маанилүү сөздөрдү белгилегиле демек бул тесттин туура жообу балдар адабият балык анделек аары деген сөздөр бир маанилүү сөздөргө кирет кийинки тесттин суроосуна токтололу балдар бул тестте сүйлөмдү маанисине карап толуктайсыңар көп чекиттин ордуна туура келген сөздү коесуңар бир эле сөздүн бир нече маанилерди билдириши эмне деп аталат туура жообу балдар бир эле сөздүн бир нече маанилерди билдириши көп маанилүү сөздөр деп аталат кийинки суроо балдар бул сүйлөмдү маанисине карап туура келген сөздү коесуңар тилдеги бардык сөздөрдүн жыйындысы эмне деп аталат туура жообу балдар тилдеги бардық сөздөрдүн жыйындысы лексика деп аталат Үйгі тапшырма балдар төмөнкү сөздөрдү көп жана бир маанисин тап жазғыла. бүгүнкү сабакта кыргыз тили көп маанилүү сөздөргө бай екендіген білдіңер. демек ушул сөздөрдү өрдің кебиңерде туура қолды деп ишенем ушуну менен сабагыбыз аяғына жетти көрүшкөнчө саламатта қалғыла.